Қапшақты шешіп отырыңыз. Бірінші микрофон. Арбаңыздар, урматтуу жыйындын катышуучулары. Бул эми өтө маанилүү маселе каралып атат. Тышкы иштер министрине суроолор бар эле, ал киши гана өзү болобу? Тышкы иштер министри мен көрбөй атам. Саламатсызбы, мен Ниязалиев Нурат Садырович, Тышкы иштер министринин биринчи орун басарымын. Ушул айтканча азыркы мезгилде дарыланууда жүрүп атат, ошондуктан качалган жок. Мен азыр Тышкы иштер министринин орун басары катары анын милдетин аткарып атам. Тышкы иштер министринин позициясын угайлы дегенбиз. Анан суроолор бар эле да. Сиз жооп бересиз да, толук кандуу. Рахмат. Орун басары бар экен, жооп берет экен. 6-ncı mikrofon. 5-ci mikrofon geçiresizler. Рахмат. Менде суроо Тышкы иштер министрине. Руслан Казакбаев жокпу өзү? Ооба, Руслан Айтбаевич азыр дарыланууда болуп атат. Ошондуктан анын ордуна мен азыр Тышкы иштер министринин милдетин аткаруучу катары келип катышып атамын. Чында Камчыбек Кыдыршаевич айтып кеткен мы келишим боюнча в случае совершения агрессии деп турат да, вооруженного нападения, угрожающего безопасности, стабильности, территориальной целостности государства деп атат да. Тышкы иштер министрлиги түшүндүрүп берилечи, кайсы жерде вооруженное нападение болду? Кайсы башка мамлекеттен кол салуу болду? Сиздерде маалымат барбы же бул бир кошуна президенттин айтымы боюнчабы? Вооруженное нападение это не является, что обязательно кто-то извне нападал. Изнутри страны также может быть вооруженное нападение на устойчивость государства. То есть Казахстан Республикасынын президенти Касым-Жомарт Токаев элге кайрылды. Кайрылган жеринде ачык айтты, бизге мына официалдуу түрдө кайрылды. Ошол жерде айтып атат, биздин мамлекетке агрессия болуп атат. Биздин мамлекетке куралдуу кол салуу болду. Ошондуктан террористтер тарабынан, ошондуктан бизге жардам бергиле деп бизден жардам сурап атат. Демек То бул есть мы это считаем, что действительно было совершено вооруженное нападение внутри страны. Кече интернетте жазылып кетти, Костанайда кайсы бир областта 245 жаран кармалды, анын ичинде чет өлкөлүк жарандар. Кыргыздар барбы, жокпу? Маалыматыңыз барбы? Азыркы бизге келип түшкөн маалыматтар боюнча биздин азыр өзүңүз билесиз, Казакстан Республикасынын элчилиги иштеп атат, Алматы шаарында генералдык консулдук иштеп атат, ардактуу консулдар иштеп атат. Андай маалымат бизге келип түшкөн жок. Кармалган кыргыздар жок, туурабы? Кармалган кыргыз жараны кармалды деген маалымат келип түшкөн жок. Демек бизде бир гана Geçiresiz. Biz tablo бербейлиби? Ушуну мен айтам, суроо берсеңиз туура болот го. Мен бүтөйүн, анан табло беребиз. Мен карай кабар жазыламбы? Бир гана суроо, болгон суроо эле. Мындай да. Получается, сейчас у нас есть только обращение главы соседнего государства о том, что имеет место агрессия в отношении государства Казахстан. Так, да? Официальное обращение. Разрешите, я отвечу. Генерал Бигбулатов, министр обороны. С 5 числа, как ситуация начала в Казахстане очень сильно обостряться, у нас по договоренности, по линии организации договора коллективной безопасности сразу прошли оперативные совещания. Мы связались полностью с министрами обороны по ОДКБ, и министры обороны полностью пришли к одному согласию. Это раз. По ОДКБ, по военной линии полностью, согласно договоренностей, прошли наши расчеты сил и средств, которые мы можем представить. И ошондон баштап, ошо күндөн баштап, 6 күнү, 5 Я простой вопрос задал, товарищ генерал, полковник, я не знаю, вот с вами не видно ваш. Комиссия чогулуп туруп, ошол жерден уже чечим кабыл алганбыз. Жолдаш министр, мен жөнөкөй суроо бердим. Бизде бир гана ушул өлкө башчынын, Республика Казакстандын кайрылуусу гана бар, туурабы? Бизде башка маалыматыбыз жок да. Агрессия кандай болгон? Биз аны аңдаган жокпуз да, туурабы? Бул жерде бир маселе бар. Жок, мен ушу биздин атайын кызматтарда барбы ушундай маалымат? Өзүбүздө. Агрессия, сепаратисттер же башкалар. Бул маалыматты, сиз айткан ошол агрессия боюнча маалыматты Совет глав государств ОДКБ обсудили тот же день и принято решение со стороны Совета глав государств. Так?
принято решение. Мы, как соответствующие органы, данное решение как бы выполняем и обязаны выполнять. Рахмат. Төртінші микрофон. Урматтуу Камчы Кыдыршевич, сиз азыр жарыялаган мынагу аскер бөлүкчөлөрү кандай милдет менен, кандай максат менен барышат жана кандай укуктары бар? Ошолор боюнча түшүндүрмө берип койсоңуз. Негизинен биздеги маалыматтар боюнча мен айтып кетейин, азыр кырдаал боюнча, ошол коңшу мамлекетибизде кырдаал боюнча азыр бүгүнкү күндөгү кырдаал мына 7 январь боюнча. Кырдаал бир аз болсо дагы мындай бир юридикалык жолдо түшө баштады. Мурдагыдай чоң митингдер, мурдагыдай чоң маселелер чечилди. Но ага карабастан биз башында эле сүйлөшкөндө, бардыгымыз член стран ОДКБ мы ставили, ну, не то что условия, а просто говорили о том, что наши войска будут нести работу только по охране государственно важных объектов. Они не будут принимать участие ни на какие митинги, разгон митингов, наведение порядка, всего другого они не будут принимать участие. Биздикилер барат ошол мамлекеттик мындай керектүү мындай важный объектилерди коргогонго салым кошобуз. То есть булар бизден жардам сурап атат. Биз жардам колубузду сунуп атабыз. Только тынчтык максатта барат. Тынччылык максатта. Рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, бул жерде ортоңку трибунада чыкканда фамилия атыңыздарды айтсаңыздар, сөйлөгөндө стенограмма жүрүп атат, биринчиси. Экинчиси табло бериңиздер, аппарат. Таблого урматтуу депутаттар жазылыңыздар, суроолорду ошол ирет менен беребиз. Рахмат. Сөз суроо бериш үчүн Бекешев Достан Далабаевичте. Камчыбек Кыдыршевич, у меня вот такой вопрос. Мы могли отказаться от участия, от направления миротворческих сил? Ну, конечно, в любом случае есть такое право, имеется у каждого государства, но мы являемся участниками договора о коллективной безопасности, и данные договора были ратифицированы нашими законодательными органами, и мы подписаны в эти договора. Поэтому я считаю, что отказаться от таких ситуаций, тем более тогда, когда наш сосед просит помощи, мы не можем. Просто почему такой вопрос задается? У них вооруженные силы порядка 80 тысяч. Если учитывать Национальную гвардию, другие вооруженные формирования, более 100 тысяч, ну, соседи могли, наверное, сами справиться с этой внутриполитической проблемой. Так, знаете ли, мы сейчас не будем, не возьмем судиться, то есть судить то, что там у них было. Смогли бы или не смогли, есть. да, я понял. То, что произошло, значит произошло. Теперь наша задача оказать содействие, помощь соседнему государству в рамках содействия договора о коллективной безопасности. Вот и все. А других причин, что было и как что другое, я думаю, они сами разберутся. А какие конкретно государственные объекты будут охранять? Вот как раз мы, когда мы примем решение, вот мы сейчас будем согласовывать с нашими партнерами, и они нам как бы выделят, какой государственный объект мы будем охранять. Пока нам этого неизвестно. Пока конкретной дислокации не дано. Конечно. Да, потому что, ну, нежелательно было бы, если бы охраняли условно, я просто говорю, там, резиденцию президента, да, там. Там же могут быть провокации разные. И не дай бог там прольется кровь либо казахская, либо кыргызская. Это на всю историю наших взаимоотношений останется. Такое трудное время для нашего соседа. Мы не будем искать легкие пути ухода от ответственности. Поэтому, что нам выделит, того и будем охранять. А выбирать нам не стоит. Мы не могли бы направить военную медицинскую какую-то помощь, не в виде вот именно вооруженных частей?
военно-медицинская помощь и другие гуманитарные помощи тоже рассматриваются Кабинетом министров. Я думаю, в скором времени эту помощь также будем оказывать. Это уже по части межгосударственных направлений. И вот 150 человек, вы сказали, уже известно, из каких воинских частей будут направляться? Да, имеется. Уже ездили. То есть вы уже сформировали, да? Кого Да. будете конкретно направлять Да. туда? А финансовые средства, как они будут обеспечиваться там? Все расходы, связанные с отправкой и финансовых ресурсов, будут решаться в рамках ОДКБ. То есть из нашего бюджета не предусмотрено. Ну вот было бы хорошо, если бы кто-то гарантировал бы, что никаких вот таких провокаций не произойдет по пути, да, потому что не хотелось бы иметь в истории наших взаимоотношений вот такое пятно, если кто-то будет нападать на наших солдатах, нашим солдатам придется все-таки... Уважаемый Дастан Далабаевич, никто гарантировать такое время не может никому. Это уже ясно. Это раз. Вот такой риск есть. Во-вторых, наоборот, тогда, когда наш сосед просит нас помощи, и отказать нам, это вот как раз это будет как бы неправильным поступком с нашей стороны. Поэтому мы должны посильную помощь должны оказать. Естественно, в рамках ОДКБ. Я бы вообще, безусловно, согласился, если бы извне было бы нападение. Просто вот ситуация такая, да, сразу всплывает. Представляете, если бы в октябре 2020 года Сооронбай Джеймбеков попросил бы ОДКБ вмешаться в наш политический процесс. Там всех бы своих противников назвал бы террористами. И вот такой же риск мог же быть тоже, к сожалению. Конечно, все это зависит от политической ситуации. Да. Все, спасибо. Üçüncü mikrofon. Рахмат. Манас округунан 20 номер. Дастан Жумабеков. Улан Бердибаевич, тактоо иретинде эле да регламенттин негиздеринде суроо бар эле сизге. Анткени сизди азыр бүткүл жогорку кеңештин комитетинин төрагасы кылып шайлабадыкпы? Биз ушул алынган чечимдерибиз болот да. Сиз алып барып атабыз, ошол чечимдер регламентибизге жана башка мыйзамдарга каршы келбейби? Ошону тактоо иретинде эле сиз айтып койсоңуз. Бул жерде ар бир чечим биздин аппараттын юридикалык бөлүмү иштеп чыкты. Эч кандай каршы келбейт. Ошону тактоо иретинде каршы келбейт чечимдерибиз. Каршы келбейт чечимдер. Анткени баарын тактоо иретинде болуш керек. Анткени ар кандай да сөздөр болуп атат азыр. Соттошобуз дегендерде. Каршы Ошо келбейт. тактоо иретинде. Рахмат. Рахмат.